Assalamu alaikum, hurmatlu mekendeşler, tuğandar. Bugün 20 avgust Jalalabad şaharında jürebiz. Sizlerge kurs valyuta baalarını, обменник баларын билип берейин туугандар. Сиздер видеого лайк кылып гана аябай басып өтүп кетиңиздер. Поддержка болот туугандар. Лайк, поддержка. Каналга катталбагандар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун үндөжө көтөрүп келет. Өзбекстан алып таштаса. Кымбаттап атабы? 200 сом, а? Бүгүн ам 200 сом. Бүлдүргөн канча? 170-180 сом экен. Так, карагат 250 сом экен, а? Ва! 250 сом карагат туугандар. Шундай сонун бааларды билип бердим. Клубнай канча болгон? Канча болуп калды клубнай? Клубнай канча болуп калды азыр? Клубнай? 170 сом. 150 сом экен туугандар. 170. 150 сом клубнай. Бас. Шундай туугандар, каналга катталбагандар, каналыбызга катталып коюңуздар. 80% адам катталбай эле көрүп атат экен. Ошо статистиканы өзгөртүп коёлук туугандар. Кегиле энди. Курс валюта, обменниктерди бааларын билип берейин. Мына жакта сахыр бар, киргениң элде. Ошондо көрүп алсаңар болот. Бул акем мен. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Тынчпы? Иштериңиз болот ага? Кеттик мына. Так, угандар, 20 август Жалалабад шаарында обменник баасы ушундай болуп калды. Доллар 82.50, евро 84, рубль 1 сом 31 тыйын, сатылыш баасы 32 тыйын болуп атат угандар. Бул мына 20-чы слово. Эртеңки курс валюта туугандар. Көрүп койсоңор болот. 1 сом 31, сатылыш 32 болот. Кечеги курс менен бирдей эле туугандар. Шундай. Видео маябай сонун болду деген ойдомун туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталып коюңуздар туугандар. Сонун болот.